саламатсыңарбы балдар Қайрадан, сілер менің жол қаныма абдан кубанычтамын анда месе қырғыз тілі сауағызды баштайлы Бүйінгі сауақты емгек дайра білім кеме деген мақал менен Емгекте чалқып жатқан дайыраға дайрага тұрсақ Білімді аңда сүз бара жатқан кемеге салыштырабыз ооба балдар адам баласы өмір бойы білім алып келет ошол алған білімінің жардамы менен жана талық баған емгегі менен көп егіліктерге жетшет. адамдар білім жана емгек менен көп егілікке жетшет деген сүйлөмгө көңіл бұралы. Бұл сүйлім ойды жайынча баяндаған жай сүйлөм Бұл сүйлімді бүткөн бир ой бар ошондуктан сүйлөмдүн аягына чекит коюлат бул сүйлөм сегі сөздөн турат жана бир канча сөздөрдүн айкалышып тизмектелишинен түзілді. алар кайсылар алар билим жана эмгек менен Білім жана эмгек менен жетет көп ийгиликке жетет Бұлар эмнелер деп арбалдар? балдар ооба бұл сөздөр жанан айқалышқан айкалышкан а сөз айқашы деп эмнени айтабыз мына ушул суроого жооп бериш үчүн бүгүнкү сабагыбыздын темасына киребиз бүгүнкү сабагыбыздын темасы сөз айқаштары. бүгүнкү сабакта сөз айқашын, жана сөз айкашындагы сөздөрдүн байланышын билесиңер анда эмесе төмөндөгү сүрөттөргө көңүл бургула китеп окуучунун китеби саат Қол саат демек китеп саат эле дей турган болсок анда кимдин же қандай китеп же саат экендигин биле албайбыз ал эми окуучунун же қол саат десек китеп окуучунуку екені саат қолғы таға тұрған саат экендигин анықтап білдік келгиле балдар Білім деген сөзгө маанилеш сөздерді таап көрөлү татыктуу билим жогорку білім, терең білім, жақшы білім, негізгі білім, тажрыйбалуу білім болушу мүмкін. балким сілер, дағы башка сөздерді табышыңар мүмкін. демек бұл сөздер сөздөр бойынша боюнча айкалышып келди сөз айкашы деп мааниси жагынан жана грамматикалык жактан байланышкан эки же андан көп сөздөрдү айтабыз сүйлөмдөрдү сөз айкашына ажыраткыла адилет быйыл төртүнчү класста окуйт ал китеп окуганды абдан жакшы көрөт жайкы каникулда көп кызыктуу китептерди окуду бул сүйлөмдөрдөгү сөз айкаштарын аныктап көрөлү сүйлөмдөгү сөз айкаштарын аныкташ үчүн сүйлөмдө негизги ойду камтып турган баш мүчөлөрдү аныктап алышыбыз керек баш мүчөлөрдөн Soru verip manili sözürdü tavaz. Birinci sülümgü gönül buralı. Adilet bıyıl 4. klasda oku. Bu sülümdün baş müçölörü adilet okuy. Kim adilet bu sülümdün eysi? Adilet inni alat bu sülümdün bayan doçu. баш мүчөлөрдөн суроо беребиз канчанчы класста окуйт төртүнчү класста окуйт адилет качан төртүнчү класста окуйт быйыл төртүнчү класста окуйт демек бул жерден биз мааниси жагынан байланышкан быйыл төртүнчү класста окуйт төртүнчү класста окуйт деген сөз айкаштарын таап чыктык ал эми адилет окуйт деген сөз айкашы болбойт эмне себептен анткени баш мүчөлөрдүн айқалышы бұлар толық маани берет кийинки сүйлөмдөгү сөз айкаштарына көңүл буралы окуганды жақшы көрөт жақшы көрөт абдан жақшы көрөт ал жақшы көрөт бұл баш мүчөлөр демек баш мүчөлөр сөз айкашынын милдетин атқарбайды балдар сөз айқашының тұтымындағы сөздерді аныктап алалы демек сөз айқашының тұтымындағы сөздер екеге бөлі. Негізгі сөз жана багыныңкы сөз Негізгі ойды білдірген сөз бұл негізгі сөз деп аталат аны атайлап белгілеп алсақ бұл. Алеми негізгі сөздің сөздүн осына жо берген сөз бұл, баыныңкы сөз болот мисалы татықту білім, эмне білім, бұл негізге сөз білім, билим татыктуу билим бұл багыныңкы сөз демек негізге маанини білдірген сөз бұл негізге сөз ал аға жо беріп тұрған турган сөз бұл багыныңкы сөз болот Келгеле балдар төміндегі сөз аяқашының негізінде бағыныңқы түгөйлерді анықтап көрөлү Адепті бала бала кім бала бұл негізгі сөз Қандай бала адептүү бала бұл бағыныңқы сөз мектептен келу, емне ғылу келу бұл негізгі ойды қамтыған сөз Қайдан келу мектептен бұл багыныңкы сөз сөз айқашы қандайча жасаларына көңіл бұралы. анда төміндегі мисалдарды қарағыла. Жақшы оқыт, қоз китеп терең білем, чоң үй қашқа су. Бұлар маңелері бойынша байланышқан сөздір анткени бұларда байланыштырған мүчөлөрү жоқ. Сауақты атқарды, китепти алат эл жерін сақтайт. бұл сөз айқаштары мүчөлөр арқылы байланышты Төміндегі сөз айқаштары қандай жол менен анықтағыла. чоң үй жолдың жеген. Degen söz ayıqaşlarını taldap görülü. Emne? Üy. Bu ne gizgi söz ayıqaşı? Kanda üy. Çoğun üy. Bu bağınıqı söz ayıqaşı. Ayemi ikinci söz ayıqaşına gönül bölülü. Joldun jegi. Emne? Jegi. Bu ne gizgi söz? Emnenin jegi. Joldun. Bu bağınıqı söz. İlik cündüm мүчөсүнүн жардамы менен байланышты балдар келгілі, анда эмесе баңкы сөздү коюп сөз айқашын түзүп эки сапқа бөлүп жазалы биринчи сапка мааниси боюнча байланышкан сөздөрдү экинчи сапқа, сапқа мүчөлөр менен байланышқан сөз айкаштарын жазабыз ооба бұл тапшырманы ийгиликтүү атқарды деп ишенем анда ишиңди текшеріп көрөлү жылуу көйнөк ақылды бала үч адам чоң таш бұлар маанилери бойынша байланышкан сөз айқаштар. Тодой бик, эненин мерими, абадай таза айылдын сүрөтү күндүн нуру булар жөндөмө мүчөлөрдүн жардамы менен түзүлгөн сөз айкаштары балдар демек сөз айкаштары ар сөз түркүмдөрүнөн да түзүлөт аны биз төмөнкү мисалдардан көрсөк болот Қос китеп эмне китеп бұл негизги сөз негизги сөз зат аточтон тұрды. Қандай китеп қос, бұл бағынқы сөз бағынқы сөз сынатоочтон түзілді. тоодой бийик Қандай бийик негизги сөз негізгі сөз сынатоочтон турду Қандай бейік, тоодой бейік. тоодой деген сөз бағының сөз алдағы дагы сынаточтон түзілді. демек ұшу жерден жиынтық чығара тұрған болсық, сөз айқашының тұтымындағы сөздер арғайсы сөз түркімдерінің түзүлөт келгиле анда тапшырманы атқаралы. Негізге сөздерді қойып, сөз айкаштарын түзүп дептериңерге жазгыла шар келүү мектеп окуу ата мекен сүйүү чоң ата жардамдашуу көңүлдүү эс алуу булак суусу кандай сөз айкаштарын түздүңөр ооба өзүңөрдүн түзгөн сөз айкаштарыңар менен салыштырып көргүлө Шарға келүү мектепте оқу. ата мекенди сүйүү чоң атага жардамдашуу көңүлдүү эс алууга булактын суусу демек балдар бұл қандай түзүлгөн сөз айқашыды деп ооба бұлар жөндөмө мүчөлөр арқылу жасалған сөз айкаштары балдар келгіле, сүйікті досым деген темада аңгеме жазып көрөлү андан 5 сөз айкашын бөлүп көрсөткүлө аларга талдоо күлі. алар сөз айкашынын қайсы түрүнө кирэрин анықтағыла маниси бойынша байланышқан сөз айкашыбы же жөнді мүчөлөрдүн жардамы менен түзүлгөн сөз айкашыбы анда мен сілерге үлгі катары төмөндөгүдөй тексті берем мен эң жақын досы менен бир класта окуйбуз эң жақын досым бұл сөз айқашы ким менен досум менен қандай досым менен эң жакын досым менен бағының багыныңкы сөз айқашы. Бір класта окуйбуз эмне кылабыз окуйбуз Бұл негізге сөз Қайда кайда Бір бир Бұл Бұл қы сөз. Азамат балдар Сілер тапшырманы егілікті атқардыңар анда эмесе балдар бұл сөздөрдүн арасынан сөз айкашын тапкыла эл эмгеги ары бери эмгектенди туылған жер бақтылу балалық, күз келди сары қызыл жалбырақ. сөз айқаштары қандай сөздөрдөн турарын қайталап алалы анда месе балдар сөз айкашынын тутумундагы сөздір негизги жана болып болуп бөлүнөт алдыңкы оқучу. окуучу негізге сөз айкашы кандай окуучу алдыңкы бул баныңкы сөз айкашы демек бүгүнкү сабакта біз сөз айқашы тууралуу білімге ээ болдық. балдар анда бүгін сөз айқашы туралы қандай білімге ээ олдыңар? Ова, сөз айқашы деп екі же андан ашық сөздердің маанилик жақтан же мүчөлөр арқылу байланышып келішін айтауыз. сөз айқашының тұтымындағы сөздер негізге жана қы сөздердің болорун білдік анда емесе, бүгінгі алған біліміңерді тұрмысыңарда, сабагыңарда пайдалаңғыла. Кейінкі -кей сабаққа чейін, саламатта қалғыла.